Бисмиллахи рахмани рахим. Ассалому алейкум, урматтуу достор, урматтуу жылкы сүйүүчүлөр. Ноокаттын Гүлүстан айылдык аймагындабыз. Гүлүстандан бул чыгарылышта алдыңыздардагы торукашка Шукурат аканын тору атынын маалыматын беребиз. Чоң ат, достор, сатууга чыгып турат. Эгерде жакса, келесиздер дагы, достор, жеринен көрүп соодалашыңыздар. Шукурат ака, ассалому алейкум. Ден соолук иштериңиз жакшыбы, ака? Тынчсызбы? Атты сатууга чыгарыпсыз, а? Кайсыл жактан келген ат, ака, бир ат тууралуу? Ушул жерде дыйканчыл эле пашт. Эме келген негизи, а, бирок, а? Келген. Келген, а? Чоң нерсе экен, жаныбар. Төрөшө болду. Жаңасы болду. Бирөө 72 чыгады. Бою 1,72. Бирөө 72 дегенде токтолор. Бурюңду айдай бериң, а? Ушундай айдай бериң, а? Ана. Бою 1,72нин тегерегиндеги чоң ат издегендер келип, Шукурат аканын колун кармап соодалашсаңыздар болот экен. Эме быйыл улакка салып көрдүңүзбү бир-бир? Жок, бир эки метр салдым шу. Эки салдым. Теке улактарга кириши жакшыбы? Кириш чыгышы жок эле. Кириш чыгышында айып жок. Жайында. Ден соолугу кандай, ака? Ден соолугу? Ден соолугу шу эки метр. Жок, өтө. Жеп ичине жооп, а? Ана, достор, бери кайтарың эми. Мындай бурунчу. Ана, достор. Бойлуу нерсе экен, мындай жанына барып туруп силерге бир чагылап көрсөтөйүн. Бойлуу экен, а? Бою жакшы. 72ге токтолор. 1,72ге тең, а? 4 жашар. Жаңасы, 4 жашар. Көкүрөк мүчөлөрүн бир жакындан көрсөтөйүн. Мына туяк жаңы так экен, а? Жаңы так экен. Такалатып койдум кечээ. Тоголарын соппосок, куткулу соппосок. Жеп ичинде айып жок. Жеп ичиште айып жок. Палбаны келиш керек экен да мунун, а? Палбаны келиш. Палбаны келиш керек экен. Шукурат ака, саратан жемин той жеп, уже миништи баштапсыз, а? Миниш керек, а? Дагы бир-бир. Минип койдум. Миниш керек, шу. Бери кайтарың эми. Баасын канчага коесуз, Шукурат ака? Дыйкан. 6,5 миң доллар. 6500 доллар. 6500 доллар. Кеми бар, а? 6,5 миң доллар кеми бар. Соодалашабыз, достор, баалашабыз. Мындай болгон жаңасы бою 1,70тин үстүндөгү өспүрүмдү 6500 долларга менимче жакшы баа койду окшойт. Эми бул жагы соодалашкандыкы, баалашкандыкы. Алган адам улака тарбияны берип, улака өзүнө бир раста үйрөтүп алат экен. Келиңиздер дагы, достор, соодалашыңыздар. Шукурат ака, соодаңыз берсин, ака. Бир жакшы ат сурагандар келсин. Көрүшүнгө чейин, достор, аман туруңуздар.